Эмне болду? Бул жерде азыр эки чоң труба. Канча процент жасадың? Ошо трубаңды айтпачы мага, канча процент жасадың? Бул жерден ушул 5 процентке жеткен жумуш болду. Значит, эч нерсе жасабапсың да, иә? Бир жылдын ичинде эч нерсе жасабапсың да, туурабы? Ойлонбой сен айтпайсыңбы, жооп бербейсиңби? Почти эч нерсе жасабапсың да, туурабы? Эмне үчүн жасабадың? Почему у вас нет ответственности, э? Жоопкерчилик жокпу силерде? Эмне, контрактты алып, колду коюп, акчаны алып коюп жүрө бересиңерби? Эмне ойлодуңарбы, силерди эч ким тийбейт, эч ким текшербейт, ГКН бизди карабайт дедиңерби, э? Эгерде башында мен силерди караганда, жаныңарды сууруп алмак элем. Башында мен ушу караган эмес экенмин, ушу көңүл бурбапмын да. Мен ушу азыр өкүнүп турам да. Ушу башында эле мен президенттен сурап алып алыптырмын, ушуну контролго бериңизчи мага депчи, жаныңарды сууруп алмак экен. Карасаң, бир жылда 5% иш жасапсың, 5%. Уялбайсыңарбы? Ну как вам не стыдно, а? Жанды чыгарып бүттүң болгон.